Салам, урматтуу коллегалар! Бул жерде 14-каталог, Фаберлик компаниясынын 14-каталог менен таанышканы турабыз. Караңыздар, бул каталог деген 2-октябрдан баштап 15-октябрга чейин иштейт экен. Заказым келгенден бери мен дагы ачып көрө элекмин. Азыр бирге сиздер менен ачып көрөбүз. Караңыздар, бул жерде бизде жаңы парфюм чыгып атыптыр. Ар бир каталогдо сонун жаңы товарлар чыгат. Ошон үчүн ар бир каталогдун презентациясын менин каналыма подписка болуп, андан ушундай видеолорду көрүп турсаңыз болот. Караңыздар, бул жерде мужской парфюм Самар деген, андан кийин эки женский, Сафа жана Хала деген ушундай бизде сонун парфюмдар чыгып атыптыр. Эми кандай запах экенин азыр көрөбүз. Бул жерде гурманский фруктово мускусный аромат дейт. Бул жерде, так, 1785 сом экен. Регистрация болгондорго бизде сөзсүз түрдө скидка болот. Андан кийинкиси, бул жерде Сафа дегени сочно фруктово амбарный аромат дейт. Так, бул жакта мужской болсо пряный древесный аромат экен. Ушундай мына жерде караңыздар, ар бир ушундай жаңы чыккан парфюмдун өзүнө чоң сатып алып туруп, анан жакпай кала турган болсо, мындай кандай жалеть этип калбастан, мындай пробниги бар 55 сомго. Караңыздар, ушундай ар бир парфюмдун пробнигин алып колдонуп, анан өзүңүзгө жактырсаңыз, чоңун алсаңыз болот сөзсүз түрдө. Караңыздар, бизде бул жерде мурунку каталогдо сонун акция жүргөн, мега лотерея. Вот ошонун эми итогу чыгат буюрса. Бул жерде караңыздар, «Получили карту мега акции в каталоге 13» деп турат. Эми бул жерде картаңызды, ошол купонуңузду активировать этип, бул жерден 70%ке чейинки ушундай скидкаларды алсаңыздар болот экен. Мен дагы заказ кетиргенмин. Ошол заказ кетиргенимде сөзсүз түрдө купон алганмын. Ошол купондорду колдонсоңуздар болот. Так, караңыздар, бул жерде бизде хит болуп аткан парфюмдар. Бул жерде «Парфюм тренди» дейт. Эң биринчи трендте ушул бизде Flowers деген парфюмдар турат экен. Андан кийинки Шанти, андан кийинкиси бул бизде жаңы чыккан Молекула деген, андан кийин Футурия парфюму бизде ушундай. Андан кийинкиси, бул жерде бизде Каори сериясы дагы ушундай 50% скидка менен чыгып атыптыр. Карагыла, парфюмдарга скидка болуп атыптыр. Эгерде кимде ким парфюм ала турган болсо, карап, өзүңүздөргө жакканын 50% скидка менен алып алсаңыздар болот экен. Караңыздар, вот бул жерде Алатау сериясына Зефир, Жоли Жоли. Карагыла, аябагандай сонун экен. Бьюти кафе сериясына да 50% скидка. Флюрет парфюмуна дагы, аябагандай сонун парфюм, бүт баардыгыңарга сунуштайм. Аябагандай назик, сонун запах. Аромания сериясындагы парфюмдарга 50% скидка. Негизги парфюм алам деп аткан болсоңор, как раз ушул каталогдо парфюм алсаңыздар болот экен. Аябагандай сонун. Бул Легенда сериясына 55% скидка экен. Валентин Юдашкин сериясына 60% скидка экен. Бул жерде Восточный дух серияларына, Валькирия сериясына 50% скидка экен. Бул жакта Донна Феличе, Ома Феличе, бүт баардыгына 50% скидка экен. Караңыздар, да, 50 жана 55% скидка менен экен. Карагыла, точно, бүт баардыгыңыздар ушул каталогдо парфюм өзүңүздөргө алыңыздар. Карагыла, 45% скидка, 50% скидка. Парфюмерный дезодоранттарга жана парфюмерный гелдерге дагы аябагандай сонун скидка экен. Бул жерде новинка, Дон Леон сериясында дагы ушундай парфюмерный гель для душа чыгыптыр. Карагыла, парфюм алам деген болсо, сөзсүз түрдө ушул каталогдо парфюм алыңыздар. Андан кийинкиси, бизде жаңы чыккан ушундай аябагандай сонун тональный крем жана корректор чыгыптыр. Мага өтө мына ушундай дизайны жакты. Жанагындай дорогостоящий Шанель да, мисалы үчүн, башка тоналкаларга окшотуп, аябагандай сонун кылып жасап туруп чыгыптыр. Бул жерде караңыздар: «Оба продукта имеют текстуру сыворотки, — дейт, — которая ложится тонкой вуалью и не оставляет пятен границ нанесения», — дейт. Баягындай бетке мынтип сүйкөлгөндө, бир жериңе сүйкөлүп, бир жериңе сүйкөлбөй калса, мынакандай билинип калат. Кандай болуп билинбейт экен. Бул мындай айтканда, бетиңерди мындай айтканда бир аз болсо да сонун кылып тартырышып берет экен. Ар кандай түстөрү бар, карап алсаңыздар болот. Кстати, мына ушул тональный кремди, мурунку каталогдун новинкасы, мен алдым. Прям кичинекей эле колдонсоңор болот экен. Мен обычный тоналкадай кылып туруп алып коюп алыпмын. Бетим аппак болуп, жанагындай клоундор болуп калат го, ошондой болуп калып, күлүп жыргап, анан кайра аны жууп, башынан тоналка сүйкөдүм. Анткени бир аз гана, прям капелечек, ошол эле силердин бетиңерге сонун эле турат экен, аябагандай сонун. Ошондой действительно мына ушундай эффект берет экен. Эгерде ким кааласа, өзүңүздөрдүн оттеногуңузду карап туруп алсаңыздар болот экен. Караңыздар, Кушон, мурунку каталогдо аябагандай сонун скидкалар болгон Кушонго. Тональный кремдер, пудралар 65% скидка, корректорлорго 40% скидка экен. Мына ушул помаданы дагы алдым, аябагандай жакшы экен. Мен деген. Так, азыр нежно розовый, благородный нюд дегенди алганмын. Бирок эми мына ушул заказымда мына тихий бежевыйды дагы алсам деп ойлоп атам. Мага ошо тихий бежевый түсү дагы аябай жагып турат. Карагыла, бул жерде ар бир табитке жетет помадалар бар, кыздар. Кааласаңар, блеск для губ бар, кааласаңар, блестками бар, кааласаңар, матовый бар. Мындай айтканда, өзүңөргө каалаганын, жактырганыңарды алып алсаңар болот. Карандаштар бар. Мына эң мен сүйгөн помадаларымдын бири бул жерде жидко матовая помада, аябагандай сонун, 45% скидка менен экен. Өзүңүзгө жакканын алсаңыздар болот. Мен мисалы үчүн мына жерде лиловая орхидея, дикая роза дегендердин бүт баардыгын колдонгонмун, аябагандай сонун. Мына эми мен эң сүйүп колдонуп аткан азыркы учурдагы тендеримдин бири запеченные тени, аябагандай сонун. Как раз мына ушул бронзовая вуаль деген экен, артикул номери 5386 экен. Мен как раз ушуну колдонуп жатам, мага аябай жакты. Андан кийинкиси, кыздар, эгерде кирпигиңер аябагандай сонун болсун, пышный болсун, эффектный болсун десеңер, мына Next Level дегенди алсаңар, аябагандай сонун. Удлинение и объем деп жазылып турат, аябагандай сонун, действительно ошондой берет экен. Мына ушул төгөнгөнгө байланыштуу мен азыр мынасын алганмын, бирок мынасы мага көбүрөөк жакты. Экстра объемный подкручивание дейт. Мынасы деле жакты, бирок все равно мынага жетпеди эмнегедир. Аябагандай сонун тушь экен. Бүт баардыгыңарга мына ушу крышкасы розовый Next Level деген тушту сунуштаймын, мага аябай жакты. Андан кийинкиси бул жерде карандаштар, подводкалар для глаз. Карагыла, көзгө арналган, кашка арналган карандаштар. Мына ушул серияны аябагандай сүйөм. Тушь для бровей. Мен каш боегонду билбейм, мына ушул тушь менен эле кашымды боеп алам, и все, меня это устраивает. Эгерде Инстаграм каналга каттала элек болсоңуздар, Жума Раяна деп катталып алсаңыздар болот. Ал жактан менин кашымды боенгонумду көрүп турсаңыздар болот. Мына ушул тушту дагы аябай макташып атат, как раз 55% скидка менен экен. Мен дагы бир күн балким алып көрөмүн, аябай кандай сонун экен деп макташты. Буюрса, ким алып көргөн болсо, айтсаңыздар болот. Азыркы учурда запеченный бронзер для лица, мына ушуну колдонуп жатам, аябай кандай сонун. Бетиңерге жана тоналка сүйкөгөндөн кийин, мындай айтканда, кандай айтсам, бетиңерди скульптировать эткенге, мындай айтканда, аргыраак көрсөткөнгө мына ушул бронзер дагы аябай сонун жардам берет. Увлажняющая пудраны дагы алганмын, аябай кандай жакшы пудра экен. Негизи менин кожам сухой, бирок кээде тоналка сүйкөгөндө жылтырап калганда ушул пудра менен матовый кылып аламын. Так, бул жерде лак для ногтей, каалаган өзүңөргө цветиңерди алсаңар болот, эгер лак койгон адамдар болсо. Бул жерде уход за ногтями, кутикула дейт. Жанагы тырмактардын чекелери, мындай кутикулдары страшный болуп кеткен болсо же жанагындай болуп эт тырмак деп коет, ошондойлор чыга бере турган болсо, мына ушундай уходдорду карап туруп, өзүңөргө окуп, естественно, кайсынысы керек болсо, кандайга муктаж болуп аткан болсо, бүт баардыгын 50% скидка менен алып алсаңар болот. Бул жерде пилочка для ногтей, спонжик косметический, зеркало подсветка, бул жерде кисточкалар, аябагандай сонун кисточкалар. Мен аябагандай сүйөм бул кисточкаларды, өзүм дагы с удовольствием колдонуп жатам. Өзүңөргө жакканын алып алсаңар болот. Андан кийинкиси уход за кожей лица. Бул жерде ар бир, мисалы үчүн, жашка, ар бир кожага, ар бир, мындай айтканда, проблеманы чечкенге аябагандай сонун ушундай бизде кремдер бар. Ар бир товар боюнча окуп, маалымат алып чыгышыңыздар керек. Эгерде командам чоңойсун, командамдын товар обороту чоң болсун десеңиздер, ар бир товар боюнча сиздердин маалыматыңыздар болуш керек. Анткени ушул бизде товарлар менен гана товар оборот боло алат. Андан кийинкиси бул Oxylogy сериясындагы спрей, аябагандай баардыгы макташат, өтө бул хит продаж, азыр 55% скидка менен экен. Негизи, кыздар, мен ар дайым айтып келем, каталогда 50, 55, 60 деген, 65 деген скидкалар болуп аткан товарларды сөзсүз түрдө алыңыздар. Анткени кийинки каталогдо ал товарлар мындай скидка менен чыкпайт. Ошондой бир хитрый жол бар: 50, 55, 60, 65 деген скидкаларды сөзсүз түрдө колдонуп, заказ берип алыңыздар. Бул жерде караңыздар, бул жерде для нормальной сухой кожи деп турат, бул жерде для комбинированной и жирной кожи, для всех типов кожи деп турат. Карап туруп, өзүңүздөргө жакканын алсаңыздар болот. Бул жерде для комбинированной и жирной кожи, для нормальной и сухой кожи, для всех типов. Ушундай жерине сөзсүз түрдө маани бериңиздер. Андан кийинкиси мен эң сүйгөн. Кремдеримдин бири бул «Океаным» сериясында. Менин сүйүүм чексиз. Менин командамдагылар, менин Инстаграм аккаунтумдагы катталуучулар, менин ушул Ютуб каналымдын катталуучулары билет, мен аябагандай ушул «Океаным» сериясын сүйөм. Бул патч менде сөзсүз түрдө болот, анткени көздүн астынан башталат эң биринчи бырыштар. Ошол бырыштардын хотя бы бир аз болсо да алдын алыш үчүн мына ушул патчтарды сөзсүз түрдө колдономун. А кремдерине, кыздар, сөз жок. Андан кийинкиси бул жерде One Week Miracle деген сериясы. Эгерде кимде ким бырыштарыны бир жуманын ичинде азайтамын дей турган болсо, мына ушул One Week Miracle сериясыны алып колдонуңуздар. Аябагандай сонун результат алгандарды билемин и сиздер дагы ошолордун арасында болуп калууну каалаймын. Эгерде регистрация боло элек болсоңуздар, мына ушул видеонун астында Инстаграмга жана Ватсапка жана регистрация болгонго ссылкалар бар. Ошону өзүңүзгө удобный болгон жери ссылка менен өтсөңүздөр болот. Так, андан кийинкиси куркума сериясы да аябагандай сонун. Green Karma сериясы дагы аябагандай сонун. Бул натуральный, кыздар, бир аз жыты болот, андыктан алып атканда сөзсүз түрдө маани бериңиздер. Куркума сериясы дагы бул аябагандай сонун. Бул жерде, кандай айтсам, куркума негизи формула молодости деп айталып келет. Ошондуктан кимде ким ушундай мен жаштыгымды узартамын дей турган болсо, ушу куркума сериясын колдонсоңуздар болот. Бул жерде караңыздар, 35+, ушундай дагы жерлер бар. Сөзсүз түрдө маани берип көрүңүздөр. Лучшая цена, 55% скидка менен экен. Андан кийинкиси Beauty Lab сериясындагы маскалар жана блюр креми, гиалуронка сериясы, экөөнү ала турган болсоңуз, 50% скидка менен алат экенсиз. Омега Хит сериясында мен мына ушул Омега Хиттин универсальный кремин заказ бергенмин. Аябагандай сонун, анткени менин кожам курук болгондуктан, күз айы келгенде уже жуунгандан кийин негизи, мындай айтканда, колдорум, буттарым түлөп, мындай айтканда, кызыктай болуп калат. Ошого как раз сонун жардам берет экен. Өзүм колдонуп жатамын. Азыр как раз 50% скидка менен экен, кыздар. Андан кийинкиси Биомика сериясы N4Y. Бул жерде подростоктор жана 12 жаштан жогору колдонсо болот. Карагыла, бул жерде жанагы бетине прыщики чыгып, мындай айтканда, переходный возрастта бети бузулуп аткан болсо, как раз ошол кремдерди набор кылып алып туруп берсеңиздер болот. Караңыздар, бул жерде дагы сонун 50% скидка менен экен. Андан кийинкиси, кыздар, бул жерде iSeoul сериясы, менин эң сүйгөн серияларымдын бири. Карагыла, тоник 40% скидка менен экен. Эң сүйгөн менин пенка для лица. Андан кийин эгерде бетиңизге тоналка сүйкөгөн болсоңуздар, сөзсүз түрдө мына ушундай гидрофильный масло менен очищение кылышыңыздар керек, кыздар. Анткени гидрофильный масло гана силердин бетиңерди глубоко тазалап берет. iSeoul сериясындагы мына ушундай бизде гидрофильный патчылар дагы бар, кушону бар, караңыз, CC креми бар, мына ушундай гель для век бар, мына ушундай гель трансформер бар. Бул бетке, кожага тээри менен сууга айланып кетет. Мына ушундай бизде активный крем, гиалуроновый гель крем. Өзүңүзгө жакканын, каалаганыңызды алсаңыз болот. Эгерде эффект болсун десеңиз, сөзсүз түрдө набору менен алганыңыз оң болот. Андан кийинкиси Мисс Скинни сериясын азыркы учурда колдонуп жатам, уже түгөнүп атат. Мен кийинки кремдерге өтөмүн буюрса. Карагыла, бул кремдер как раз азыр 50 жана 55% скидка менен экен. Мага аябай жакты. Эмнеси менен жакты? Анткени мен мынаны жай айында алган болчумун. Карагыла, бул жерде SPF 30 да. Башка кремдерде SPF 15 боло турган болсо, бул Мисс Скинниде как раз SPF 15 болчу экен. Вот ошон үчүн мен жай айында ушул кремдерди колдондум. Андан кийинкиси Доктор Кор сериясы. Бул жерде, карагыла, антиакне дейт, для периода гормонального старения дейт, восстановление сухой кожи дейт. Ушинтип кожаңыздын тибине карап туруп өзүңүз тандап алыңыз. Андан кийинкиси бул бизде хит продаж. Тиктоктордон, Инстаграмдардан, көп эле жерлерден көрүп жүргөн болсоңуздар керек. Мына ушундай бизде, менин кожама жаккан жок, бирок аябагандай хит болуп аткан кремдер. Анткени менин кожам слишком кургак болгондуктан, менин кожамду кургатып ийбирди, бирок башка кыздар сүйүп эле колдонушуп атат. Менин командамда дагы аябагандай көп кыздар сонун эффект алышты. Андан кийинкиси, кыздар, ноябрь айынан баштап мына ушул химический пилингди алып туруп, уже бетибизди тазалап баштайбыз. Карагыла, бул жерде бизде сонун акция жүрүп атат. Карагыла, эгерде пилинг менен дермабразияны ала турган болсоңор, 785 сомго алат экенсиңер. А эгерде мына ушул үч наборду ала турган болсоңор, 50% скидка менен, получается. Силердин 20% скидкаңар менен где то мына ушул серияны, үч наборду где то 1000 сомго алып алсаңар болот. Ошондуктан колдон чыгарбай, азыр алып койгула, ноябрдан баштап колдоно баштайсыңар, буюрса. Андан кийинкиси бизде эксперт сериясындагы мына ушундай активный крем против морщины. Айтканда, жаштыкты сактоо, морщинкалардын алдын алуу боюнча бизде мына ушундай аппараттар бар жана мына ушундай сонун кремдер бар. Сөзсүз түрдө окуп, маалымат алып чыгыңыздар. Бул жерде караңыздар, көздүн астына арналган ушундай три ролл гель бар. Андан кийинкиси кашты өстүргөнгө, кирпикти өстүргөнгө дагы бар. Андан кийин эгерде кимде ким баягындай бетидеги тешикчелери, порулар ачылып кеткен болсо, ошол поруларды дагы кичинертип бергенге дагы мына крем для сужения пор деп турат. Ошолорго карап алсаңыздар болот. Өзүңүздөрдүн кандай, мисалы үчүн, кимдин кожасы кандай, ошого карап туруп, сөзсүз түрдө өзүңүздөргө керек болчу товарларды тандап алыңыздар. Эгерде кандайдыр бир маалымат керек болсо, мына ушул WhatsApp номер менен кайрылсаңыздар болот. Андан кийинкиси, карагыла, бул жерде бизде активный против это кремдер бар. Бул жерде растяжкага бар, крем этот антицеллюлит бар, активный крем для коррекции фигуры бар, скраб бар антицеллюлитный, массажер для лица и тела бар. Как раз мен мына ушуга кызыгып турам, анткени баягындай отек болуп кеткенде да телого, баягы бетке ушундай сонун, ушундай многофункциональный. Ушул товарга скидка болуп калса, мен сөзсүз түрдө аламын өзүмө, буюрса. Гардерика сериясы, карагыла, бул жерде 40+. Өзүңүздөргө карап туруп, бул жерде дагы набор болуп атыптыр. Эгерде эки набор ала турган, дневной крем менен вокруг глаз ала турган болсоңуздар, 1049 сом экен. Эгерде мына ушул үчөөнү серия кылып ала турган болсоңуздар, 1475 сом, минус 20% скидка менен арзан алсаңыздар болот. Андан кийинкиси 60+, 50+. Өзүңүздөрдүн жашыңыздарга же эжелердин жаштарыга же апалардын жаштарыга карап алып берсеңер болот. Андан кийинки, карагыла, Блум сериясы дагы 35, 45, 55, мына ушундай эмелер бар. Андан кийин бул жерде жазылып турат, «Для любого возраста» деп турат. Биокапсула с клетками эдельвейса деп, предотвращает появление морщин дейт. Баягы мындай арзан жана сапаттуу кремдерди колдонуу үчүн мына ушундай Блум сериясыны 50% скидка менен алсаңыздар болот экен. Вербена сериясы 50% скидка менен экен. Ботаника сериясы, эгерде эки штук алсаңыздар, 50% скидка менен экен. Карагыла, бул жерде бизде мына ушундай тканевый маскалар дагы 55% скидка болуп атат экен. Крем маскалар дагы 45% скидка менен болуп атыптыр. Андан кийинкиси, мына күз келип, колдор баягындай, особенно сухой кожаларды мен аябай жакшы түшүнөм, анткени бат эле кургап, мындай айтканда, бирөө менен учурашканга да уялып каласың кээде. Вот как раз ошол мезгилде мына ушул кремдер силерге жардамга келет. Бул биринчи, экинчи, үчүнчү колуңарды прям сонун кылып, мындай айтканда, жумшакай кылып, аябай кандай сонун кылып тазалап алууну кааласаңар, мына ушул Гранд Прикс сериясына колдонсоңор болот, как раз 55% скидка менен экен. Андан кийинкиси бизде эксперт сериясындагы чач боегучтар жана мына ушундай наборлор. Бул жерде палеткасы дагы бар. Андан кийинкиси чач, боелгон чачтарга дагы, ламинирование болгон чачтарга дагы ушундай бизде шампуньдар бар. Карагыла, «Придает волосам гладкий, шелковистый, делая их послушными» дейт. Ал өтө сонун экен, 50% скидка менен өзүңүздөргө карап туруп алсаңыздар болот. Андан кийинкиси, бул жерде два в одном: укрепление, защита цвета, объем, восстановление, против перхоти дейт. Карап туруп, өзүңүздүн проблемаңызга жараша товарларды, шампуньдарды алсаңыз болот. Андан кийинкиси бизде мына ушундай полотенце тюрбан 50% скидка менен экен. Расческалар, бизде бальзамдар, концентрированный шампуньдар. Андан кийинкиси мына ушундай блонд чачтарга дагы аябай кандай сонун бизде ушундай фиолетовый шампуньдар бар, восстанавливающий сывороткалары бар. Андан кийинкиси менин эң сүйгөн чач боегучтарымдын, краскаларымдын бири бул салон сериясынын. Салон сериясы негизи эле аябай кандай сонун серия, ошондуктан ким каалаганын алып заказ берсеңиздер болот, тем более 40% скидка менен экен. Мына салон сериясын сүйөм деп айтпадым беле. Как раз мына жерде ценные масла дегенди аябай кандай жакшы көрөмүн, өтө сонун, менин чачыма дагы аябай жагат. Бул жерде кээ бирөөгө кератин жагат, кээ бирөөсүнө гиалурон менен жагат да. Мага деген мына ушул ценные масла деген салон Кеанын бальзамы, маслосы да, негизи ушундай спрейлери аябай кандай сонун жагат. Андан кийинкиси бизде утюжоктор, фендер, мындай расческа выпрямитель, дагы ушундай товарлар чыккан, сөзсүз түрдө таанышып чыгыңыздар. Андан кийинкиси уже той сезондор башталды. Тойго барганда, мисалы үчүн, өзүңүз прическа жасай турган болсоңуз, бизде мусстар бар, лактар бар, сухой шампуньдар бар. Ботаника сериясы. Бул жерде 400 миллиграмм, для всей семьи алып койсоңуздар дагы болот. Бальзамдары дагы өтө сонун. Мен мына ушул бальзамын аябагандай жакшы көрөм, бүт баардыгыңарга сунуштайм, өтө сонун бальзам. Андан кийинкиси мына медовыйды дагы бир эже аябагандай мактады. Шампуньду дагы аябай көп келет экен, анткени мен офиске барсам, ушул шампунь аябагандай көп келген болот. Анткени, значит, элге жакты, элге жаккан үчүн ошондой заказ берип атат. Анткени кайра кайра заказ берет. Бир товарды алсаң, жакпадыбы, аны заказ бербейсиң да. Мен качан офиске барбайын, ушул товарлар турган болот, демек, элге жакты. Бул жерде репейный бальзам для серия на основе натуральных компонентов, разработана совместно с лидером и консультантами Фаберлик дейт. Мына ушундай бизде. Андан кийинкиси гель для душа, крем для рук, Морозко сериясындагы бальзамдар жана шампуньдар, Бьюти кафе сериясындагы гель для душалар жана скраб для тела. Бул жакта самындар. Как раз мына ушундай самынды алып колдонуп бүткөн болсоңуз, мына ушундай бизде упаковкада алып туруп, запасной блокто алып туруп, мынага куюп, посудасыны кайра кайра сатып албай, мындай скидка менен алып койсоңуздар болот. Бул жерде карагыла, целых 500 миллиграмм, почти жарым литр экен. Ушинтип экономдоп алсаңыздар болот. Так, андан кийинкиси бизде самындар, спрейлер, Витамина сериясындагы гель для душалар аябагандай жакшы деп айтышат. Мен өзүм колдонгон эмесмин, колдонгондор болсо, жазып койсоңуздар болот. Андан кийинкиси для ног, для рук кремдер. Бизде мына ушундай, эгерде экөөнү ала турган болсоң, үчүнчүсү сага бесплатный келет деген ушундай сонун акцияда жүрүп атыптыр. Гелдерди алсаңыздар, Ла Крем сериясындагы кремдер, крем гель, бул жерде крем мыло аябагандай сонун, мен аябай жактырам. Мынаны мицеллярныйды көптөн, көп жылдан бери ушуну колдонуп келе жатам, аябагандай жакшы көрөм. Андан кийинкиси интимный гигиенага арналган каражаттар. Бул жерде гель лубрикант 45% скидка менен экен, гель для интимной гигиены 55% скидка менен экен, антиперспиранттар, дезодоранттар, өзүбүздүн гигиенага арналган. Бизде бул жакта 45% скидка менен экен этот зубный пасталар. О, кыздар, карагыла, бизде мына ушундай аябагандай портативный ирригатор дагы чыкты. Карагыла, новинка дейт. 30 күн бир эле заряддап койсоңор, 30 күнгө чейин иштей берет экен. Портативный ирригатор обеспечит эффективную гигиену в полости рта в домашних условиях дейт. Бул жерде эки насадка бар экен, мына өзүңүз дагы, жолдошуңуз дагы колдонсо болот экен. Три режима работы: нормальный, мягкий и пульсирующий дейт. Пульс менен дагы иштейт экен. Бул жерде поддерживает гигиену полости рта при ношении ортодонтических конструкций дейт, эффективно очищает зубы, межзубные промежутки дейт. Пульсирующая струя, дейт, воды массирует десну, что является профилактикой пародонтита деп, пародонтоза гигиенителя. Жана чачта тишиңерди жууганда кан айтып калат, ошону как раз пульсацияга кое турган болсоңор, ошону дагы, мындай айтканда, алдын алып берет экен. Компактный и удобный брать в командировки и путешествия дейт. Очистка пародонтальных карманов дейт, удаление налета, остатки пищи между зубами дейт. Карагыла, 5249 сом экен. Аябагандай сонун аппарат экен, өзүңөргө карап, жакканын алсаңар болот. Андан кийинкиси менин эң сүйгөн зубный пасталарымдын сериялардын бири. Негизи ушу Эксперт Фарма сериясын аябагандай сүйөм. Мына ушул зубный пасталар аябагандай сонун, кыздар. Ополаскиватель для рта дагы аябагандай сонун. Мына ушундай зубная нитка дагы өтө жагат, анткени карманга, чөнтөккө салып алганга дагы аябай ыңгайлуу. 55%, 50% скидка менен экен. Негизи стоматологдор дагы мына ушул нитка менен колдонгонду негизи сунушташат. Карагыла, бул жерде антиперспиранттар, для интим гелдер, карагыла, интим салфеткалар. Кыздар, мына ушуну спрей антиперспирантын биз жолдошум экөөбүз тең жай бою колдондук, аябагандай сонун. Эффектиси 3 күнгө чейин жана 4 күнгө чейин дагы бар, өзүңөргө жакканын алсаңар болот. Против перхоти ушундай бизде кремдер бар жана ампулалар бар. Карагыла, скидка менен болуп атыптыр. Концентрат плюс шампунь активатор густотыны ала турган болсоңор, 659 сом экен, 40% скидка менен экен. Тамандарга, буттарга арналган ушундай жумшартуучу кремдер, тонизация кыла турган кремдер, бальзам гладкие пяточки, бул биздин хит продаж. Карагыла, андан кийин бул жерде пемза 55% скидка менен экен. Крем антиперспирант, кимдин буту жыттана турган болсо, мына ушул антиперспиранттарды колдонсоңор болот бутка. Андан кийинкиси, кыздар, жана күнү мен колумду күйгүзүп алган болчумун. Аны карасаңар, мен мына жерди күйгүзүп алганмын жана күнү тамак жасап атып. Менин колумда болсо мына ушундай крем универсальный аргининым бар болчу. Мен ушуну сүйкөдүм, сразу моментально жанагы күйгөн аябай жаман, билесиңер, өтө сонун жардам берди. Сразу моментально колум басылып калды. Ошондуктан бүт баардыгыңарга ушундай аптечкаңарга мына ушунун баардыгын эле алып коюшуңарды сунуштайт элем, анткени аябагандай сонун. Андан кийинкиси бул бальзам растирка с пчелиным ядом, дагы аябай жардам берет. Иногда балдарды жуунтурганда же мындай айтканда спинага да, мындай айтканда, күч келгенде мына ушул с пчелиным ядом бальзамын сүйкөп жатып ала турган болсом, аябагандай сонун болуп эртең менен оңой ойгономун. Калгандарын да буюрса алып туруп, аптечкама коюп коемун. Аябагандай сонун каражаттар, кыздар, бүт баардыгын сүйөмүн. Ар бир товар силерде дагы болуш керек. Так, андан кийинкиси Лав сериясындагы шампуньдар, бальзамдар, кремдер 50% скидка менен, колго жана бутка арналган кремдер. Андан кийинкиси детский товарлар, кыздар. Детский товарларды мен аябагандай сүйөм. 1+ту мен кыздарыма колдоном, а 0+ту мен кичинекей балама колдоном. Өтө сонун, аларды жуунтуруп атканда колдоном. Андан кийинкиси мына ушул подгузниктер 60% скидка болуп атыптыр, кыздар, сөзсүз түрдө алып колдонгула. Имейте в виду, бул деген маломер этет, ошондуктан сөзсүз түрдө карап алгыла. Балдардын кийимини жана посудасын жууганга каражаттар, балдарды жуунтурганга жана каражаттар. Биз мына ушул 3+ деген зубный пастасын алганбыз да, мына ушундай бальзамдарын, шампуньдарын алганбыз, гель для душаларын алганбыз. Андан кийинкиси wellness сериясындагы коктейлдер, кыздар. Бул коктейлде коллагендин күчү аябагандай сонун, сулуулукту, жаштыкты сактап берет. Эгерде толомун десеңиз, жирный сүткө жасап ичсеңиз болот, а эгерде арыктаймын дей турган болсоңуз, сиз жөн эле сууга жасап ичсеңиз дагы аябагандай сонун, кечки тамактын ордуна ичип алсаңыз болот. Бул жерде ичинде 15 порция получается, 15. Эгерде күнүгө кечке вместо ужина иче турган болсоңуз, сизге бир упаковкасы 15 күнгө жетет. Андан кийинкиси менин эң сүйгөн кофелеримдин бири. Бул жерде 50% скидка болуп атат экен. Мен как раз кофем түгөнүп аткан болчу, ушул кофени сразу заказ беришим керек экен. Андан кийинкиси Молекула сериясындагы БАДдар. Сөзсүз түрдө маани берип, таанышып чыгып, андан кийин ичкиле. Бул жерде беременным и кормящим людям запрещается, билесиңер. Андан кийинкиси биологически активный добавкалар. Карагыла, бизде черный тмин дагы бар. Андан кийинкиси минералы для поддержания здоровья дейт. Бул новинка экен, кыздар. Благодаря аминокислотам, которые входят в составе хелатной форме, минерал усваивается в тонком кишечнике до 95 раз лучше дейт. Карагыла, ушундай новинкалар чыгыптыр. Поддерживает здоровье сердечно сосудистой и эндокринной системы дейт. Карагыла. Так, бизде мына ушундай сонун живица кайрадан чыгып баштады. Живица негизи мынакы кыш айында ушундай грипп болбоюн десеңер, мына ушул живицаны алып ичсеңер болот. Иммунитетиңерди аябагандай сонун кылып жогорулатып берет. Андан кийинкиси омега 3ни дагы мен азыркы учурда ичип атамын, аябагандай сонун. Чайлары дагы арзан болуп атыптыр. Эгерде экөөсүн алсаңар, баягы үчүнчүсү мындай кандай бесплатно болуп калат экен. Мен бул жерде жанагы чистота, легкость тела чайын аябай жакшы көрөмүн, анткени экинчи кызымды төрөгөндө мен ич катуу деген балеге калганмын. Ошону как раз мына ушу чистота, легкость тела деген аябай сонун жардам берген. Иммунити сериясы бар, эртең менен иче турган, кечке иче турган, ушундай суставтарга арналган, жүрөктөргө арналган, легкость дыхания, женского здоровья, защита желудка, диабетический, антипаразитный. Ушундай бизде сонун чайлар бар, өзүңүзгө карап туруп алсаңыз болот, 100% натуральный. Ортопедический ушундай бизде товарлар, кыздар, карагыла. Прокладкилер арзан болуп атыптыр, сөзсүз түрдө алып коюшум керек экен, анткени мен арзан болгондо көп көп алып коемун и андан кийин уже дагы кайра арзан болгонго чейин күтүп турамын. Азыр биз бүт баардыгыбыз эле телефон кармайбыз, кечкече көздөрүбүз чарчайт. Ошол кезде мына ушундай бизге спа терапия бар, паровая расслабляющая маска для глаз дейт. Алып колдонуп көрөмүн буюрса. Заказ кетиргенимде, заказым келгенде дагы силер менен тааныштырам. Ошондуктан YouTube каналга подписка болуп койгонду унутпагыла, кыздар. Карагыла, бул жерде так, прозрачный влагостойчивый материал, полностью прилегает к коже дейт. Пластырь универсальный экен. Бул жерде пластырь согревающий, бул жерде охлаждающий гелевый пластырь. Мына охлаждающийди мен жанагы күнү бутум кызып, түнү менен уктай албай жатканда ошо охлаждающий пластырьды бутума жалмаштырып алып жаттым эле, жыргап уктадым. Негизи бул деген солнечный удар алганда же жанагы. Баш ооруп атканда же болбосо температура болуп атканда дагы коюп койсоңор болот экен. Андан кийинкиси, бул жерде ножный пластырь Детекс дейт, арзан болуп атыптыр, кыздар, 735 сом, еще минус 20% скидка бар экен, унутпагыла. Андан кийинкиси, уже күз келип, жанагы сентябрында ар бир аял затынын проблемасы болот го: бутуңарды, жаңы кийген бут кийимиңер өйкөп, бутуңар канап. Вот как раз мына ушундай эки түрдө бизде ушундай пластырь бар, от влажных мозолей дейт. Карагыла, 45% скидка менен экен. Ох, менин сүйгөн бычактарым! Бул бычактар жакында уже чыкпай калат, кыздар, ошондуктан эсиңер болсо, акылыңар болсо, срочно алып алгыла. Бул бычактарды мен уже канча жылдан бери колдонуп келе жатам, аябагандай сонун бычактар. Карагыла, мына ушул лопаткалар дагы уже азайып баштаптыр, калгандары түгөнгөн, значит, булар деген уже түгөнүп баратат. Кимде жок болсо, алып алгыла, качествосу прям шикарный. Мына күз келди, уже кайра жанагы салаттарды жасап атасыңар, приправаларды жасап атасыңар, ошол бизде мына ушундай мультифункциональный измельчитель бар, три в одном. Мен дагы өзүм алганмын, колдонгонмун. Ушул YouTube каналымда дагы мына теркасын да алганмын, ошол теркасыны дагы, мына измельчительди дагы видеолору бар, кирип көрсөңөр болот. Гринли сериясындагы бизде порошоктор, биогельдер, пятновыводительдер 50 жана 55% скидка менен экен. Андан кийинкиси, бул жерде парфюм для стирки в гранулах деп, 50% скидка менен экен. Кыздар, прям мына находка экен, бүт баардыгыңарга сунуштаймын. Анткени жанагы стиральный машинага кир салып атканыңарда вдруг какой то бир өңү чыга турган кийим кошулуп кете турган болсо да, мына ошону ошондой болуштан сактасаңар. Мен, мисалы үчүн, белый рубашкаларым, балдарымдын кийимдери аябагандай эле ошентип кээде жакшы көргөн кийимдерим ушинтип жаман болуп калат. Мына ушул салфетка чыккандан бери прям жыргап калдым. Кийимдерди саламын, ушул салфетканы салып коемун. Эгерде өңү чыга турган болсо, мына ушул салфетка ловушка, ал өңдү өзүнө сактап калат, алып алат дагы, анан башка кийимдерим, мындай айтканда, сакталып чыгат да, мындай айткандачы, башка түстөргө жукпайт. Карагыла, новинка: ультракондиционер, ароматерапия три в одном дейт. Ушундай кондиционерлер чыгыптыр, карагыла, обновленный версиясында. Порошоктор, эгерде эки порошок ала турган болсоңор, 419 сомдон, естественно, арзан болуп калат. Экөөнү алгыла, кыздар. Пятновыводительдер 50 жана 55% скидка менен экен. Рефшер экен, аябагандай сонун, кыздар. Үтүктөп атканда же үтүктөгөнгө колуңар тийбей аткан болсо, мына ушуну сүйкөп койсоңор дагы сонун болот. Мен негизи үтүктөп атканда оңой үтүктөлсүн деп мына ушуну сээп коем. Как раз 50 жана 55% скидка менен экен. Андан кийинкиси, биздин хит продаж идиш жуугуч каражаттарыбыз, кыздар, 55% скидка менен экен. Менин сүйгөн средством дагы 55% скидка менен экен. Менде ар дайым запаста болот бул каражаттар. Карагыла, кухняга, кухняны тазалоочу каражаттар 55% скидка менен экен, сөзсүз түрдө алып алгыла. Мыло, бул жерде универсальный средстволор, антижирлар 55% скидка менен экен. Жана килем палас жуугучтар 50 жана 55% скидка менен экен. Мына полду жууганда мына ушул средствону аябагандай сүйөм, ушуну колдоном. Мындай айтканда, силердин үйүңөрдүн да тазалыгын көпкө сактоого жардамга келет. Для комнат, ванной комнаты, для туалетов, кыздар, для окон. Мына бул дагы аябай сонун каражат. Бул жана как раз ковид учурунда мага аябай жардам берген. Үйдү ушундай, кандай айтсам, бактериялардан тазалап турганбыз, кыздар. Бул жерде биздин полотенцалар, карагыла, нюдовый полотенцалар дагы бар. Кааласаңар, голубойлор бар, өзүңөргө жакканын алсаңар болот. Главный турецкий полотенцалар, кыздар. Бул жерде устранение засоров 50% скидка менен экен, туалет жуугучтар 55% скидка менен экен. Карагыла, бизде особая текстура дейт, жаңы ушундай мочалка чыгыптыр. Бул деген, мындай айтканда, үйүңөрдү тазалаганда силерге колуңарга кийип алып туруп эле, каалаган жерди, особенно краниктин мындай мындай жерлерин жууган кыйын го, ошондой жерде кирип туруп эле колуңар менен жуусаңар болот экен. Карагыла, түрлөрү бар, өзүңөргө карап жакканын алып алсаңар болот, тем более 40% скидка менен. Бут тазалаганга, очкилерди тазалаганга жана украшенияларды тазалаганга мына ушундай бизде каражаттар. Мына ведро складное, карагыла, өтө ыңгайлуу. Андан кийинкиси, бул биздин хит продаж водолазкаларыбыз, кыздар, аябагандай сонун водолазкалар, прям буларга сөз жок. Өзүңөргө жакканын алсаңар болот, 3-4 жыл точно кийесиңер. Мен дагы уже который год, 2019дан бери, канчадан бери кийип жүрөм. А колготкилер, булар отдельный вид искусства, кыздар. Өтө колготкилерибиз итальянский, аябагандай жагат мага. Бул жерде 100 ден, 60 ден, өзүңөргө карап туруп, кайсыл плотность дагы жагат. Өзүңөргө алып алсаңар болот, төлөбөйт, эч нерсе болбойт, прям жыргап 2-3 жыл кийесиңер. Андан кийинкиси бизде носкилер, колготкилер өтө качественный болот. Бул жерде носкилер дагы чыгыптыр, карагыла, спокойный тондо, эч кандай рисунок жок, как я люблю, скромный ушундай носкилер чыгыптыр. Карагыла, бул жерде в рубчиках колготкилер чыгыптыр, для любителя, карап туруп алсаңар болот экен. Кыздар, мына ушундай, карагыла, биздин хит продаж болгон колготкилерибиздин бирин тандап алсаңыз болот экен. Бул жерде, а нет, экөөнү алат экенсиз. Карагыла, аябай кандай сонун экен: бири 40 ден, бири 60 денди. Эгерде ушул видеонун астындагы ссылка аркылуу өтүп, регистрация боло турган болсоңуз, сизге мына ушундай колготкилердин ээ болосуз жана мына ушул товарлардын бүт баардыгына 20% скидка алуу болосуз. Мына ушундай, кыздар. Суроолор болсо, WhatsApp аркылуу кайрылгыла. Кийинки видеолордо көрүшкөнгө чейин сак саламатта болуңуздар.